жылдын карашын аракта Казакстан мусулмандар диний башкармасында жылдагы адетибиз боюнча алдымыздагы жылдагы жоспарыбыз менен бир ауыз таныштырып өтөйүк деген ниетмен баштосуп отурмуз. Ортак коюлган меморандумдун негизинде жасалган жумуштарыбыз толуктай жүзөгө ашты. Бүгүн сиздердин назарларыңызга усунгалы отурган Шаткал фильмибиз. Кайсы жерге ничо көрмө келет? Шунда айтып берем. Катта эсерлендик, көзүбүздөн жаш агып кетебиз. Осы стиль мына жагы мусулман жана араб алеминде эле жок. Абычым баурума жана асларына узун Алла ыраазы болсун. Диний башкарманын өзүнүн төл жана каналына айналды асларына. Эле сол баурубузга баарына алыс айтамыз иншаалла. Көп-көп рахмет. Баарыбыздын максатыбыз осы. Мисалы күнү бир эмес, мисалы аптасына сен хотя бы бир рет хабарласасың ба атаңа?